Директор ТЭЦ Кадыров Алтай. Бул жерде бүгүн түн ичинде саат 3төрдө бир котелдо взрыв болду, взрыв, жарылуу да, жарылуу болуп, сразу суу температурасы түштү. 415 мегаватт неме берип атканбыз электроэнергия, ал 150гө чейин түштү. Анан биз отопленияны, ысык сууну бере албай калдык, ошо менен станция токтоп калды. Азыр МЧСке дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Бул иштер убагында келип, сразу баягы эмени, очаг, жарылуу болгондогу өрттү токтотуп, өчүрүп, эметип калышты. Дагы мындай көбөйүп кеткенге, көбөйттүрбөй токтотуп калышты убагында. Буюрса, буягы жакшы эме кылышты да. Анан могу терезелер жабылып, үстүндөгү крышалар бүт ачылып, учуп, эме болуп кетти. Күн чыгыш жагындагы сэндвич панелдердин баары түшүп, эме болуп турган. Азыр биз убактылуу болсо дагы жылуулукту кармап туралы деп атабыз, себеби трубалар тоңуп калбаш үчүн. Азыр уже баштадык башка, ушул жагындагы котелдорду, себеби жарылган котел ар жагында экен, тиги баш жагында. Анан бул жагындагы котелдордон үч резервде турган котелубуз бар болчу, ошону буюрса ишке киргизебиз кечке чейин. Азыр болсо ысык сууну токтоттук, себеби ысык суу мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша. Отопление бар, 53 градусту берип атабыз. Котел ишке кирсе, канча аз минутка чейин көтөрүлөт? Мурункудан калыбына кайра экен да кечке чейин. Ооба, буюрса. Причинасын эмне деп ойлойсуз, эмнеде болуп? Причинасын азыр тактап атат МЧС. Буга чейин божомол менен биз 14- котел деп ойлоп атканбыз да. Азыр предварительный изилдөө боюнча аерде мындай скопление или газов, или угольной пыли болуптур. Бир төмөндөгөн бир какой-то приямок бар экен, ошол жерден, шахта, ошол жерден взрыв болуптур. Котелдор предварительный боюнча баары таза, бүт баягы предохранительный клапандар иштептир, они сохранили котлы. Сейчас вот обломков ни котлов, ни трещин котлов, ни подтеков котлов не байкалган жок. Тиешелүүлөр гана калган, специалисттер, МЧС, мэрия калсын, анан Минэнергетика, баягы адистер калгыла, калганыңар мешать этпей кеткиле. Анан маалымат алып турам. Экөөбүзгө 23 жаштагысы 90, 34 жаштагысыныкы 80%, сознанияда бар. Экөө аябай тяжелый. Азыр кандайсың? Кичине обезболивание. Садыр Нургожоевич келди. Бул 34 жаштагысы, мынакей 33 жаштагысы. Азот Бир дагы дары дармек жок тебеги? Жок. Жок болсо айткыла, таап. Жок, бар. Үй бүлөсүнөн башка нелерден албагыла. 10%. Атай келип көрдүм. Тяжелый дегенде келип, мен да жүрөгүм дүпөйүл болуп келгем, көрүп алып, мен успокоиться этип кетип баратам. Экөө тең сүйлөп атат, жапжакынакай, азыр Кудай деп тура алам.